Андан тышкары Шерматов Асан тергөөчү УУДдагы. Силер барып күнөөңөр силердики жок, бирок как жаран катары же адам катары анын кызы өлүп атат. Барып кечирип коюңуз, биз күнөөлүбүз, сиздин кызыңызды жакшылап карап аптырбыз, убагында жардам бербептирбиз деп кечирим сурап, акча предлагать эткиле, тамак ашын алып бергиле, үйүнө продукт алып бергиле, үйүнө барып тизелеп жатып алгыла, ыйлагыла деп болбосо силердин ишиңер соткашат, силер камалып кетесиңер деп коркутса, биз мурда мындай суроо жооп болгон эмес. Бул мындай ситуацияга жолукпаганын билбегеним үчүн мен биз коркуп андан кечирим сурап үйүнө барып продукт алып берип акча предлагать этип кечирим сурап жүрө бербиз да. Ал уже мойнун алганыңар ошол кечирим сураганыңар деп бизди шектүү кылып статьяга суроо жооп кылып койду. Эми мен Кыргызстандын жараны катары 38 жылдык стажы менен врач катары мен анын өлүмүнө шектүү эмесмин. Мен өзүмдүн функционалдык милдеттерим аткаргамын. Эч кандай менде күнөө жок. Мен ишимди так аткаргамын. Ишимди дагы так билемин. Эч кандай менин күнөөм жок. Мени моралдык жактан эзип жатат. Психологический жактан давление берип жатат. Мен муну таза актап, иликтеп биздин күнөөбүздү күнөөлүү эместигибизди мен соттордон, прокурорлордон и тергөөчүдөн требует этемин. Акыйкаттыкты требует этемин. Мен эмне кандай күнөөм үчүн мен күнөөлүүмүн, эмне үчүн мени следователь тергеп жатат, эмне үчүн биздин ишибиз сотко ашыш керек.